Эми мен туура эле карайм, анткени деген эгер атасы бакпаса, каралашпаса, анын атасынын фамилиясын берип кереги жок деп ойлойм. Сиздин көз карашыңыз туура эле? Туура эле. Неестественно, но я не знаю, мне кажется, нет. А как вы думаете, это правильно или неправильно? Да, конечно, неправильно. Почему? Ну, я не знаю, ну, может, просто испокон веков просто привыкли, что по отцу. А такое что-то я первый раз просто слышу. Ну, евреи же говорят по матери, да, так и вы хотите. Нет, не знаю. Представляете, Гульмира есть? Нет. Спасибо. Менимче, болбойт го андай. Эмне үчүн? Мен как-то эскиче мыслить этет окшойм. Ошо атасынын аты эле кала берсин. Апасыныкын бергенде эсине бир эме калбайт да, анда атада калган эмеси калбай калат да. Өзүнчө тукуму энесинен, энеси жагынан кетет, а тиги атасыныкы өзү ата жагы менен кетет өзүнүн тукумуна. Энеси жагынан калса, анын таекелерин тартып кетет. Анда уруусу башка жака которулуп калат. Анда баягы эгерки айткандай, негритянка, анан русиянка болуп калат да, ошо которулуп калат. Ошондо мисалы ошентип калат да, энеси жагына кетип калат, тиги атасы жагына кетип калат. Көз карашыңыз кандай, ошо туура эле? Туура эле, туура. Бирси аябай жакшы, энесине көтөрүш керек деп алат экен, атасына көтөрүшпөй. Жок, болбойт го дейм. Эмнеге? Менин оюмча, андай туура эмес. Мурдатан эле биздин эмебизге болуп келген да, атасынын эле атын берип. Апанын фамилиясын эми ал биздин кыргызда туура эмес эле эмес болуш керек дейм да. Еврейлердики ошондой турбайбы, а бизде, кыргыздарда, туура эмес көрүнүш. Эмне үчүн туура эмес деп ойлойсуз? Эми бизде атаны билесиңер да, эркек кишини, атаны улук көрүшөт, сыйлашат. Негизи эми биздин ата бабалардан андай калган эмес да, туура эмес деп ойлойм. Бала деген атага таандык болот экен. Атанын канынан жаралып аткан, кантип анын энесинин фамилиясына өтүп кетсин? Туура эмес. Вообще кызыктай эле болуп калат го, билбейм, даже элестете албайм го. Мисалы, сиздин балдарыңыз сиздин атыңыздан болушун каалабайсыз, э? Жок, менин балдарым ошо атасынын эле фамилиясын алган, и ошо ович деген жагына Уланбекович болгон. То есть атасынын фамилиясы чоң атасынын атынан болгон, Рысбеков Азамат Уланбекович болгон. Мачтасынан эмне кереги бар, атасы турганда? А мындай сиз балдарыңыз ушинтсе, макул болот белеңиз? Жок. Макул дейсиз, э? Туура эмес, туура? Туура эмес, ал туура эмес.